Достор, жашоого машыгуучулар, кандайсыздар? Марафондор уланып атат, белектер таратылып атат. Эң маанилүү белек: 23-ноябрда биздин биринчи электрокар ойнотулат. Анда эмесе каттала болсоңуз, 2 күн калды. Ошол бүгүн, эртең, бүрсүгүн катталыңыздар. 23-ноябрда саат 8:00дө биздин биринчи электрокар ойнотулат. Ким марафонго каттала элек болсо, срочно катталыңыздар, тааныштарыңыздарга айтыңыздар. Анда эмесе биринчи электрокарды 23үндө ойнотобуз, беребиз, мындайча айтканда, аны аныктайбыз. Андан сырткары дагы экөө бар, общий үч электрокарыбыз бар. Ошонун биринчисини 23үндө ойнотобуз, андан кийинкилер кийинки күндөрү ойнотобуз. Анда эмесе шашылыңыздар. Кимде ким марафонго каттала элек болсо, азыр как раз катталганыңыздардын убактысы келди, сөзсүз катталыңыздар. Мен машиналарды көрсөтөйүн сиздерге. Мына, көргөнүңүздөй эле, ушул машиналар сиздерге белек катары күтүп отурат. Үч электрокар, мына, телевизорума да коюп койдум. Көргөнүңүздөрдөй, ушул электрокарлар 23үндө биринчиси ойнотулат. Могу биринчиси, кызыл бантик ойнотулат. Ошон үчүн сиздер дагы сөзсүз жетишип калыңыздар. Ким каттала элек болсо, срочно катталыңыздар. Ал эми бүгүн болсо, бүгүн эки кишиге 3000 сом белек беребиз. Ошонун түз эфири болуп атат. Эң маанилүүсү, марафонго катталып, жашоого машыгып, төрт тармактан бактылуу, бай, ийгиликтүү болуңуз. Бул өтө маанилүү нерсе. Биз стимул катары ушундай белектерди ойнотобуз. Бүгүн эки кишиге биз 3000 сомдон акчалай белек беребиз. Ошого бүгүнкү түз эфирди ошону менен баштайбыз. Анда эмесе 23үнө даяр болуңуздар. Кимге чыгат экен, мага да кызык болуп атат. Биз бул мега марафонубузга, мындай айтканда, жөнөкөй баштабадык. Бул жерде үч айфон берилди, экөө берилди, акчалай утур акча, жумасына үч жолу подарка таратабыз да, ушундай кылыпчы. Анан акча, алтын, айфон, үч машина, бул аябай чоң нерселер да. Эми билбейм, мен үчүн аябай чоң, мега болуп атат да. Үч машина ойноткон, билбейм, үч машина белекке берген. Бул, кандай десем, мага биринчиден, биз ушуну бир кылып көрөлү дедик. Элдин кызыгуусу болобу? Жашоого машыкканы, чогуу машыгып, жашоого өнүгүп, төрт тармактуу: жеке өнүгүү, үй бүлөлүк бакыт, бизнесте өнүгүү, андан ошол эле убакта коомдогу ордум. Ушулар менен ким канчалык кызыгат экен? Катталгандарга баарыңыздарга ийгилик каалайм. Илим жугумдуу болсун, илимди үйрөнүңүздөр, жашооңузду өнүктүрүңүздөр деген сыяктуу. Ошол эле сыяктуу белекке дагы буюрсун сиздерге. Кимге Кудай насип кылса, ошол кишиге аябай суктанабыз, сүйүнөбүз ал киши үчүн. Анткени Кудай ал кишиге белек бергиси келатыптыр. Ошол Кудайдын белегине ал киши алат. Ал 23-ноябрда электрокар алат. 23-ноябрда, 2 күн калды, 21и. Бүгүн сөзсүз каттала элек болсоңуз, катталыңыздар, эртең катталыңыздар, анан бүрсүгүн түштөн кийин, кечке чейин катталыңыздар, электрокарга жетишип калыңыздар. Мага жуксун дейт. Иншаллах, иншаллах, иншаллах. Анда эмесе дагы марафондо менеджерди кошобуз. Бүгүн эки кишиге 3000 сом беребиз. Ошонун ичинде түз эфир кылып атабыз. Эки кишиге уже 3000 сом акчалай белек уже мындай жөнөкөй нерсе болуп калды. Каждый раз белек бере берип, бизге азыр машина кызыктуу болуп атат, туурабы? Окей, могу аябай жакшы. Абдуллашуров дейт: ким утса да, өтө кубанычтабыз дейт. Ооба, бул жерде биз ага күбө болуп атабыз да. Ким утса да, күбө болуп атабыз. Андан сырткары тренингдерди өтүп атабыз. Жаңы катталгандарга тренингдер жиберилет, үч тренинг. Анан ошол эле убакта тренингдер жиберилет. Тренингден үйрөнгөн нерселерин жашоосуна колдонуп, жашоосун төрт тармактуу өнүктүрөт. Ошого даяр туруңуздар. Бул жерде, Өмүрбек мырза, сиз кошулсаңыз, мен сизди кошуп атам, болбой атат. Сиз бияка жибериңиз запрос. Азыр Өмүрбек мырзаны кошолу дагы, анан эки акчалай белектин ээсин табалы. Саламатсызбы, агай? Мен машина утам, иншалла, иншалла. Ким утат, баарыңыздар каалаңыздар. Машина уткан балким үч киши болушу мүмкүн, бирок ушул катышкандын баарынын сүйүнүчү машина уткандан да жакшы болсун деп эме кылам. Анткени көп нерсени сезимдер үчүн каалайбыз да, ошол сыяктуу. Окей, биздин Өмүрбек мырза барсызбы? Ноутбук качан? Жок, ноутбукту телефонго өзгөрдүк. Телефон, iPhone. Ноутбук менен iPhone бирдей эле, ошого телефон. Бизде iPhone, үч iPhone, акчалай белектер ар убакта 3000 сомдон үч кишиге, бүгүн эки киши болуп калды. Анан үч телефон, акчалай, анан 10 алтын бар, аны ойнотуп атабыз. Ошол эле убакта машина бар. Эмне дейт? iPhone ойнотулуп бүттүбү дейт. Жок, iPhone дагы экөө калды окшойт же бирөө калды окшойт. iPhone бирөө калды, ооба. Машина дейт. Ооба, машина буюрса, даяр туруңуздар, 23үндө машина. Ой, машина, ак тулпар болгондо да электрокар, бензин жебейт, зарядка кылып эле айдап жүрө бересиз шаар ичинде. Сонун Кытайдан барган электрокар BYD E5 деген, E5 машинасы кылсын. Бүгүнкү марафонду азыр, окей, марафондо кана Өмүрбек мырзаны күтөйүнчү. Өмүрбек дейбиз. Кана, кана, кана? Окей, тилеңиз деп жазып коеюнчу. Күтүп атам, күтүп атам, күтүп атам. Азыр менеджерге байланышсак эле, жеребьевканы айландырып, анан ошол эки акчалай белек утканды таап алабыз. Хочу дейт. Баарыбыз машинаны каалайбыз, бирок кимге Кудай берет, ким канчалык ишенет, кимдин ишеничи күчтүү, кимге ушунчалык каалоосу күчтүү болсо, ошол адамга туш келет деп ишенем. Анткени көп нерсе каалоолор менен болот. Так, эмне болуп атат? Эмнегедир кире албай атат. Окей, менеджерди кирип атам дейт. Окей, Өмүрбек мырза, сиз запрос жибериңиз, чыгып туруп кирип запрос жибериңиз. Мен сизди кошуп атсам, кошулбай атат. Мына Белек Абдикеримовго билим керек экен, билим азаматсы. Ошол билим менен буюрса канчалаган акчаларды өзүңүз иштеп таба аласыз буюрса. Ошого номер калтырсаңыздар, сиздерге байланышат бүгүн биздин менеджерлер. Даяр туруңуздар. Санабар Орозбаева, кандай, жакшысызбы? Так, Өмүрбек мырза, эмне болду? Өмүрбек мырза, кирип атасызбы? Өмүрбек мырзаны күтүп туралы. Бүгүн эки адамга акчалай белек беребиз. Эртең эмес, бүрсүгүн, 23-ноябрда биринчи машинабыз ойнотулат, биринчи машинаны беребиз. Ошого даяр туруңуздар. Өтө сонун. Кайсы машиналар дегенде, сиздерге көрсөтүп атам дагы бир жолу. Мына мен уже компьютериме коюп койгон могу машиналар, сонун машиналар, электрокар, бензин жебейт, эч эмеси жок. Буюрса, могу кызыл ойнотулат эртең эмес, бүрсүгүн, 23үндө. Даяр туруңуздар, ушул машиналар болот буюрса. Ой, канчалаган сонун машиналар. Машиналар ушул насип болуп калса, кимге насип болсо, аябай сүйүнөбүз, кубанабыз, жакшы нерсеге катталсын дейбиз. 23үндө биринчи машинаны беребиз. Андан кийинки күндөрү, кийинки жумалары могу кайра экөө калат. Мындай нерсе Кыргызстанда балким биринчи жолу болуп атат. Биринчилерден болуп бизге насип болгонго Кудайга шүгүр. Ошол сыяктуу, Өмүрбек мырза, мага запрос жибериңиз. Мына запрос жибериптир, кошуп атам. Өмүрбек мырзаны коштум, күтө туралы. Кошулса, мына кошулду. Өмүрбек мырза, кандай? Саламатсызбы, агай, кутман кеч. Саламатчылык. Ишибизди баштайлыбы, белек бергени баштайлыбы? Ооба, бир аз кечигип калдым, кечирим сурайм. Жок, эчтеке эмес. Значит, насип ушул убакта экен. Өтө сонун. Өмүрбек мырза менен биз уже коллега болуп калдык. Жумасына үчтө бирде жолугабыз, белек таратабыз. Күн сайын эме болуп, күн сайын. Уже норма болуп калдыбы, Өмүрбек мырза? Кандай дейсиз? Акча, белек тарата берип норма болуп калдыбы уже? Ооба. Бүгүн дагы эки киши, везучий кишиге акчалай белек беребиз. Анда эмесе аны баштайлы. Бүгүн канча жолу басалы? Суроо сиздерге. Эки жолубу, үч жолубу, беш жолубу, алты, жети, сегиз, тогуз жолу? Канча жолу басалы? Үч, эки кишини аныктайбыз, акчалай белек беребиз. Даярсыздарбы? Канча киши? Эч ким айтпайсызбы эч канча деп? Жазыңыздар, Үч достор. жолу басалы. Бүгүнкү күндө биз канча жолу басайлы? Жети, үч, кеттик. Бир, үч, эки жолу үч болду. Беш, беш, эки жолу беш болду. Бир, эки жолу бир болду. Үч, эки жолу үч. Сегиз, биринчи жолу сегиз. Дагы канча? Беш жолу, үч жолу беш болду. Дагы бир киши беш деп жазса, баштайлы. Үч жолу, мейли, үч. Мейли, үч дейт. Сегиз жолу. Үч менен беш көп болду, мына, беш. Назира айым беш дептир, Анар айым үч Что-то үч дептир. менен бештин ортосуна калып калдык да. Сегиз, үч, көбөйдү үчтөр. Жети дейт, жок, жети бир эле жолу. Беш деди. Бир, беш, бештер көбөйүп атат. Бештер Он көбөйүп алты жолу жатат. баса албайбыз, 10-у аябай көп болуп кетет, эсептей албай калабыз даже. Беш дейт, беш, все, беш деди, бешти басып атат. Все, беш башталды. Анда эмесе караңыздар, жеребьевканы баштап атабыз беш жолу. Бул сгенерировать эмне, случайный число. Канча сумма, канча сандан канчага чейин белгилейбиз? Азыр бүгүнкү күндө канча киши катышты, Өмүрбек мырза? 3615 адам катышты бүгүнкү күнгө чейин. О, көбүптүр, э. Үч миң 16 экен. Караңыздар. 3516 экен. 3000, 3516, 3587 болуп бул жакта. 3616 экен. 600. Ооба, 616 экен, адашып алып. 3616. 16. Туура болдубу? Экран Ооба. көрүнүп атабы? Окей. Көрүнүп жатат. 3616 киши. Бирден баштап, мына, бирден баштап 3616 кишинин арасынан азыр случайный номер чыгат. Случайный номер чыкканда, кайсы номер чыкса, ошого биз кылабыз, ушул случайный номерден белекти беребиз, акчалай белекти. Анда эмесе көргөнүңүздөр мындай, мына, 3616 киши, бирден баштап 36. Анан беш жолу басабыз дедик. Анда эмесе даяр туруңуздар. Даярсыздарбы? Беш жолу бассам, бешинчи жолу кайсы номер чыкса, ошол киши акчалай белекке ээ болот. Баштадык анда. Бир, эки, үч, төрт, беш. 3172. 3172. Ким бар экен 3172де? 3172-де турган Гүлүмбү Маматова дейт. Телефон номерин калтырган, Москва дейт, комментарийге болсо марафон деп калтырган. Окей, Москвадан катышып атыптырбы, э? Телефонго чалалы анда. Бирок Москва деп жазыптыр, бирок кыргызстанский номер экен. Анда чалып көрсөк. Чалып көрөлүчү. Балким, бул жакта туугандарыныкын же берген. Ватсапы болушу мүмкүн да. Ооба, Ватсапы болушу. Чалып көрөлүчү. Туура эмес жазып койдуңарбы? Жок, ноль кошуп жаздым. 91 91 63. Ооба, 91 91 63. Чалалы. Кантип катышсам болом дегендерге номер калтырыңыз. Номер калтырсаңыздар, сиздерге менеджер байланышып айтып берет. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Угулуп жатабы? Алло. Саламатсызбы? Биз түз эфирден чалып жатканбыз. Угулбады негедир. Баштан чалып көрөлү. Марафондон чалып атабыз деңиз. Гүлүмбү айым барбы деп сурап коесузчу. Балдар алып. Кечиресиз, абонент бош эмес. Бир аздан кийин кайра чалыңыз. Окей. Анда мен консультант номерди билесиздер. Номерди консультанттарга берели. Ал. Катталуучубузга чалышсын, чалышабы дагы. Азыр дагы бир эле чалып. Абонент бош эмес, бир аздан кийин кайра чалыңыз. Өчүрүп коюп жатат. Макул, анда биздин эмелер аныктасын, консультанттар аныктап туруп, анан акчасын беребиз биз. Анда эмесе, Гүлүмбү айым, сизге чоң рахмат катышканыңыз үчүн, ийгилик каалайбыз, жакшы туруңуз. Ушул эме номердин атын өчүрүп койсо, чтобы ал кийинки жолу чыгып калса, кайра болбойт, бир эле жолу уткан болот ошо. Окей, анда кийинки адамды белгилейлиби? Анда кийинки адамдын ээсин табалыбы? Беш жолу басабыз, кайсы номер чыкса, ошол кишиге акчалай белек беребиз. Анда эмесе, баштадык: бир, эки, үч, төрт, беш. 681 дейт. 681-де турган бизде Сатыбалдыева Миргүл. 681би? Карап коеюн, 81. Сатыбалдыева Миргүл. 681, Сатыбалдиева Миргүл. Телефон номерин калтырган. Бишкек шаары, Ак Бата, 9-көчө, 12-квартира дейт. Жеке бизнесим бар, бирок дагы өнүгүү, азыр окуйлучу, дагы өнүккүм, өскүм келет дейт. Жакшы, иншалла. Азаматсыз. Окей, Бишкек шаары экен. Чалып көрсөк анда. Так, 707 менен 03 64 20 экен. 681. 681-. Саламатсызбы? Саламатчылык. Биз марафондон чалып жатканбыз, түз эфирден. Максат Мухтаровдун марафонуна катыштыңыз беле? Ооба. Аты жөнүңүз кандай? Миргүл. Фамилияңыз? Сатыбалдиева. Адрес кандай? Адрес? Адрес кандай жазгансыз? Адрес Ак Бата, 9, 12. Азаматсыз. Сизди куттуктайбыз чын жүрөктөн. Сиз Максат Мухтаровдун марафонунан 3000 сомдун жеңүүчүсү аталдыңыз. Рахмат. Тойдо окшойсуз. Иә. Тойдо окшойсуз, жакшылыкта. Мен тойдо эле, угунбай атат, сыртка чыгып чалайынчы, бир болобу? Болот. Сизди куттуктайбыз. Чыгып чалса, чалып коет. Сизди азыр куттуктайбыз. Мен Максат Мухтаров. Ийгилик Азыр өчүрүп койду. Азыр өчүрүп койду. Макул, салабыз. Анда эмесе, жашоого машыгуучулар, каттала элек болгондор катталыңыздар. 23-ноябрь 2023-жылы, 23-ноябрь 2023-жылы машинабыздын биринчисин ойнотобуз. Бул электрокар. Дагы көрсөтүп коеюн сиздерге, кызыктырып. Машинабыз каякта азыр? Могул жерден, компьютерден коеюн. Мына, азыр көрдүңүздөрбү? Азыр могул жерден караңыздар, могул жердеги машинаны кызыл бантикти ойнотобуз. Үч машинабыз турат. Чалып жатат, агай, ала берелиби? Алыңыз, алыңыз. Дальше айтып коюңузчу. Агай. Салам. Куттуктап коесузбу? Эмне кылып коеюн? Куттуктап коесузбу? Саламатсызбы, Миргүл айым, кандайсыз? Мен Саламатчылык, жакшы, рахмат. Сиз бүгүн 3000 сомдун ээси болдуңуз, куттуктайбыз. Рахмат. Жашоого машыгып атасызбы, тренингди көрүп атасызбы? Азамат, ийгилик каалайбыз анда, жакшы туруңуз, буюрса дагы тренингде көрүшкөнчө. Рахмат, абдан кубанычтамын. Мен бул күндү аябай күтүп атканмын да. Мен бир нерсе утушума аябай көзүм жетип, күндө чалаңарга кирип атканмын. Бүгүн шартка байланыштуу тойдо болуп көрө албай, бирок аябай ичим бушуп отурган да. Жакшы, кудайдын сүйүктүү кулу экенсиз, белектин ээси болдуңуз. Ушунча кишинин арасынан сизге чыкты бүгүн. Бүгүн эки эле кишиге белек бердик, анын бирөө сиз болдуңуз. Ал кишиге телефон чалып жетишпей койдук, сиз эле сүйлөп атасыз түз эфирден. Максат Муктаровдун түз эфиринде үнүңүз чыгып атат. Өзүңүз жөнүндө бир аз айтып кетсеңиз болот. Рахмат, абдан кубанычтамын. Мен сиздин ар бир сабакты көрдүм. Мен сиздин сабагыңызга оффлайн катышайын деген пландарым бар. Өзүм чечтетем, мындай мотивацияны жакшы берген, мындай аябай, билбейм, мага ачык айрым көп. Мен марафондорго мен катышкан эмесмин, сиздики эмнегедир тандап катышкым келген. Баламды дагы, балдарымды да каттаганмын сизге барынчы, беш балам бар. Балам да, өзүм да сөзсүз бир нерсе утчудай болуп күтүп атканбыз. И оффлайн сабагыңызды тандап туруп, бир сабагыңызга катышайын деген пландар болуп аткан, буюрса. Жакшы, ийгилик каалайбыз, абдан кубанычтабыз. Мен да өз чын дилимден сизди куттуктайм. Бул белек жөн эле стимул, чыныгы белек бул сабактарды үйрөнүп, жашооңузду өнүктүрүп, төрт тармактуу бай, ийгиликтүү, бактылуу болушуңузду каалайбыз. Рахмат, агай. Бир күн сиз менен да оффлайн көрүшкөн учурубуз болот жакынкы арада, буюрса. Иншаллах, буюрса, сөзсүз болот, эмнеге болбосун? Рахмат, агай. Келгенде сөзсүз жолугушабыз, буюрса. Жакшы туруңуз анда, тойду жакшы өткөрүңүз. Алла ыраазы болсун, рахмат, агай. Болуптур, жакшы туруңуздар. Мына эмесе эки кишинин аныктадык. Эгер ким катыша элек болсо, кантип катышабыз дегендерге телефон номериңизди калтырыңыз же биздин эмедеги телефондорго жазыңыз. Ошол телефондорду жазып, 2 күн калды. 23-ноябрь 2023-жылы биринчи электроунаабызды белек беребиз. Ошол электроунаанын ээси табыш үчүн сиздер сөзсүз марафонго катталып, ал жерден ссылканы толтуруп, списокко киришиңиздер керек. Ошондо гана сиздердин бир машинага ээси болгонго мүмкүнчүлүк туулат. Эгер катталбасаңыздар, ошол эле убакта жөн эле түз эфир кылып атсаңыздар, эгер марафонго катталбасаңыздар, анда сиздин ушундай белектерди алышыңызга бир мүмкүнчүлүк жок. Ошон үчүн сөзсүз катталыңыздар. Азыр 1500 эле сом. Машиналар көбөйгөндө балким дагы кымбаттап кетиши мүмкүн, биле албайбыз дегендей. Барыңыздар, күтөбүз анда, жакшы туруңуздар. Эмки белек ойноткон, эмки дегенде уже машина ойнотконго чейин жакшы туруңуздар. 23-ноябрь, унутпаңыздар, 23-ноябрь 2023, саат 8де биринчи электрокарыбызды ойнотобуз, белекке беребиз. Анда эмесе ошол убакка чейин жакшы туруңуздар. Номер калтырыңыздар, сөзсүз номер калтырыңыздар. Бул видеонун астына да номер калтырыңыздар. Ошондо номер калтыргандар гана, марафонго катышкандар гана ушул белектин ээсине мүмкүнчүлүк туулат. Чоң рахмат. Анда бүгүн, Өмүрбек мырза, ушул менен аяктадык. Албетте, кийинки автоунаа эфиринде жолугушканча сак саламатта болуңуз. Ушул жерде балким ушул автоунаанын ээси көрүп жатат бизди. Ийгилик каалайбыз. Кимге буюрса дагы, мындай муктаж адамга буюрса экен деп калабыз, мындай керегине, машинасы жокко буюрса экен деп калабыз, алам деп жүргөн адамга. Кандай болсо да кудайдын иши да, жеребьевка кудайдын иши. Биз мындай тандабайбыз да, ошо кимдин бешенесине чыгат экен. Эми кимге чыкса да, биз бактылуубуз да. Бул машина мына ойнотулуп атат, берилип атат, бул реальный нерсе. Ал киши эч кандай бир чоң нерсе кылбай эле марафонго катышып, 1000 сом же 1,5 сом төлөп кирип, ошол жерден везучий болуп утуп атса, значит, кудайдын чын жүрөктөн белеги. Ал кудайга аябай рахмат айтып, шүгүр кылат, буюрса, деп ишенебиз. Телефон калтырбасаңыздар, катыша албасаңыздар, бул белектерге эме боло албайсыз. Ошон үчүн сөзсүз телефон калтырыңыздар. Анда эмесе 2 күн эле калды. 2 күн ичинде канча киши катышса, уже шанс көбөйөт. Үй бүлөңүздөн эки үч киши катышса, андан да шанс көбөйөт. Ошого жанакы айым сыяктуу балдарын да жаздырып коюптур, аларга балким шанс көбүрөөк болушу мүмкүн. Ошого тааныштарыңыздарга айтыңыздар, өзүңүздөр катышыңыздар. Анда 23-ноябрда саат 8де көрүшкөнчө жакшы туруңуздар. Албетте, сак саламатта калыңыздар. Кутмандуу кеч баарыңыздарга, баарыңыздарга ийгилик. Жакшы туруңуздар. Эфир сакталат.